Жети облусубуз өз артыкчылыктары менен мамлекетибиздин алдыга жылышына салым кошолу. Жаңы Кыргызстанды куруу жолундагы биздин эң негизги күчүбүз бул эмгекти сүйгөн, өнүгүүгө умтулган мекенчил журтубуздун биримдиги менен ынтымагы. Мына ушундай бир муштумдай түйүлгөн жети дубан элибизге таянуу менен, социалдык адилеттүүлүк принциптерин туу тутуп, калктын жашоо деңгээлин жогорулатуу багытында алдыга ишенимдүү жыла берели. Улустун улуу күнүндө айтылган баардык тилектерибиз кабыл болсун. Дыйкандар эмгегинен баар таап, мол түшүм алсын, агартуучуларыбыздын акыбети кайтып, жаштарыбыздын билими артсын, алтын колдуу дарыгерлерибиздин шыпаасы тийип, бейтаптар сакайып чыксын, мамлекеттик кызматтагылар калк көйгөйүн чечип, элдин алкышына арзысын. Кыргызстаныбыз өнүп өсө берсин! Нооруз майрамыбыз кут болсун! Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Бүгүн Нооруз майрамы. Сан миң жылды артка таштап, ата салтын, баба наркын муундан муунга уланткан улуу күн. Бул күн аталарыбыздын наркы, ак батасы, энелерибиздин ак тилеги. Бул күн берекенин башаты, ынтымактын пайдубалы, жаркын жашоонун ак жолтой кабарчысы.